Ассалому алейкум, урматтуу Бат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүн мага ушундай видео келди. Ушул наристе төрөлгөнүгө 2 күн болуптур. Денесинин баары курт экен. Караңыздарчы, денесинин баары курт экен. Бул наристенин апасы 9 ай боюнда бар кезде жанагындай тез даярдалуучу тамактарды жеп жүргөн экен. Ошого 9 ай полный ошол чипсы, кукси деген нерселерди жеп жүргөн экен. Ошол себептен наристенин ичи полный курт экен. Келиңиздер, туугандар, лайк басып, башка группаларга да мүмкүн болушунча таратып коелу, мүмкүн болушунча таратып коелу. Биз жардам бербесек, ким жардам берет? Бөлүшүп коюңуздар группаларга таратышып. Балдарыңызга да, тааныштарыңыздарга дагы айтыңыздар, чипсы, кукси деген нерселерди алып бербесин. Өзүбүз жардам бербесек, ким жардам берет? Каналга катталып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Өз ой пикирлериңиздерди жазыңыздар, лайк басканды да унутпаңыздар. Кандайсыз?